Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары жана менин көрөрмандарым! Бүгүнкү күнгө 6-октябрь күнгө төртүнчү күн, төртүнчү күндөгү обедтеги курстар менен сиздерди тааныштырып кетебиз. Канча болуп калды экен, анан айтарым сиздерге, түшкү кимде ким түштөнүп аткан болсо, түшкү тамак таттуу болсун демекчимин. Баарыңыздарга тынччылык, аманчылык каалап, биз биринчи эле азыр Финкомбанкка келип, Финкомбанктагы курстар менен тааныштырабыз. Финкомбанкка келип, Финкомбанкта 82 сом 20 тыйын доллар, 81,00 евро, 1 сом 33 тыйын рубль экен. Бул жерде рубль көтөрүлүп калып, урматтуу туугандар. Азыр башка банктар бар, башка банктарда канча экенин көрүшөбүз. Эко Ислам банкка келдик. Эко Ислам банкта 80 сом 80 тыйын доллар, 78 сом евро, 1 сом 33 тыйын рубль экен. Эко Ислам банкта курстар ошондой, туугандар. Капитал банкка келдик. Капитал банкта 81 сом доллар, 80 сом евро, 1 сом 30 тыйын экен. Бул жерде Капитал банкта рубль сал арзаныраак экен. Азыр башка банкка барабыз, башка банкта кандай экен, ошол жерде көрөбүз. Урматтуу туугандар, Кыргызстан банкка келдик. Кыргызстан банкта 80 сом доллар, 79 сом 50 тыйын евро, 1 сом 33 тыйын рубль экен. Кыргызстан банкта сал көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Урматтуу туугандар, Бакай банкка келдик. Бакай банкта 83 сом доллар, 81 сом евро, 1 сом 33 тыйын рубль экен. Ушуну менен бүгүнкү обедтеги Ноокат Кабар 24 каналы коштошот. Эртең болсо, Аллах насип кылса, эртеңки көрүшкүчө тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ноокат Кабар 24 дайыма сиздердин кызматыңыздарда. Ушуну менен ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху демекчимин. Тынч болуңуздар, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Дагы кызматыңыздарга даярбыз. Дагы бир жолу түшкү тамагыңыздар таттуу болсун демекчимин. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху.